Жанакы PUBG ойногон балдар бар, билесиңерби? Же силер деле PUBG ойногонду киресиңерби? PUBGда бири бирин атып коет. Кээ бир жетимдер бир аптечка үчүн сатып коет. Кыздар деле PUBG ойногонду билишет. Биздин квартирада эки кыз бар, экөө чогуу киришет. Ушинтип айтсам, сразу аккаунттарын сурашат. Бирок чындап эле кыбыраган кырашат. Ит үрө берет, кербен жүрө берет. Кээ бир адамдар болбогон сөзгө деле күлө берет. А бирок менин сөзүм маанилүү болуп жатпайбы? Колунан келсе, башка адамдар келип айтпайбы? Ушинтип айтсам, мени мактанып атат дебегиле. Комментарийде бири бириңдин мээңди жебегиле. Сөздөрүм көп, лайк алсак, айтып келем. Нормальный сөздөрдөн дагы деле айтып берем. Ошол үчүн лайк баскандан аянбайлы. Каяктагы бир жок курсубузга таянбайлы. Кызым, эй, көп кыздар менен сүйлөшсөң, ушундай турбайбы? Эмне, мурда сүйлөшкөн кыздар көзүмө көрүнүп атабы? Байке, эмне кылып атасыз? Бул машинанын ээси мен болом. Зачем келип монтип урдуп атасыз? Андан көрө оюнга катышып утсаңыз деле болот го. Уф, жүрөк түшүрдү го. Мен ойлоптум да, сен мурунку сүйлөшкөн кыздарың бирөөсү окшойт деп. Кандай оюн дейсиң? Кандай оюнга катышып утуп алса болот деп атасың могу машинаны? Жүрүңүз, байке, анда мен сизге түшүндүрүп берейин. Машинага отуруңуз. Кеттик. Урматтуу Москвадагы мекендештер, бизде азыркы учурда Шүгүр магазининде оюн жүрүп жатат. Оюндун шарттарын айта кетсем, сиздер бул жерге келип, магазинге келип, Новогиреево жана 82-де жайгашкан магазинге келип, 5000ге соода кыласыздар. Өзүңүздөрдүн данныйларыңыздарды жана номериңиздерди калтырасыздар. Андан кийин сиздерди оюнга кошот. Оюнда деген биз Honda Fit машинасын ойнотуп жатабыз. Жана ошондой эле сонун мүмкүнчүлүк сиздерге. Ушул видеого ким лайк басып жана комментарийге эң көп досторун белгилеген болсо, жана ошондой эле досторун отправить эткен болсо, биз эң активдүү адамды өзүбүз тандап алып, бул жерден бесплатный куртка беребиз, туугандар. Ошондуктан баарыңыздар активдүү болуңуздар. Бул видеого обязательно лайк басып, комментарий калтырыңыздар. Комментарийге дагы биз карайбыз, достор, лайкка дагы, отправленияга дагы, баардыгына карайбыз. Андыктан баарыңыздарга ийгилик.